Илгири болсун деп кылыч тактым жаныңа. 40 жигитим табылдың, кыраным менин багыма. Кырылышар жол болсо, кылчайбай киргин жабыла. Жан аябай кире элек жат душманга жабыла. Куз салсак, бирге салабыз, курбулаш өскөн балабыз. Куруштуу болсок баарыбыз, баатырдык такты алабыз. Эч душманга кор кылбай, элди асырап багабыз. Борбордук трибунага Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Мадумаров Адахан Кимсанбаевич баш болгон улуттук оюндар мааракесинин уюштуруу тобу кирип келди. Өзүбүзчө бир Адахан Кимсанбаевичке кичине белек алып келдик эле. Адахан Кимсанбаевич, ушуну атайын жасап келдик. Алдыңыздан эч качан душман чыкпасын, ар дайым жолуңуз ачык болсун. Ата бабаларыбыздын жолун жолдоп, кыргызда баатырлардан эч качан учу кур болбосун. Ар дайым элибизге кызмат кылып, ар дайым ушундай чыган акылман, бакайдай акылман, Манас атабыздай чыган баатыр болуп жүрө бериңиз. Ушуну сизге тарткылап койсом. Приятная неожиданность болуп туруп. Жол жобосу бар эле кичине. Азыр да, азыр жобосу. Мен Эмил кайда мен? Ал. Баштадабы? Отурсаңыздар. Отуруңуздар. Өзүм берип коеюн. Жол жобосу менен. Отуруңуздар. Мынаны Келгенде бир 30 ат кетти эле. Адахан эке, бизден экинчи ашырып алып пунктта 60 ат болуп кетти. Жакшылыкты бир эстебейсизби? Азыр. Дагы бир эмес. А? Аттар бар. Дагы бир эмес. Келген. Кийинки экинчи, бул биринчиси, экинчи өткөрүп аткан. Болот ырымы. Мындай кичине эле болсо болбойбу? Жок, болот.